Замирбек Түйшөлевичке берилет. Мен суроом Эрмек Курманбековичке да. Кыргыз мамлекетинде өкмөттө кайра жыйын болуп, неге силерге милдеттендирди дейм да, бул жерде Минфин бар, МЧС бар, Саламаттык сактоо министрлиги бар, жоопкерчиликтүү. Губернаторлор бар, акимдер бар, айыл өкмөттөр бар. Силер неге ушундай жан күйдүрдүңөр дейм да, ушугачы. Жок, аякта жалгыз биз эле эмес, аякта Минздравдагы бүт тиешелүү министерство, ведомстволор бар. Жалгыз эле Дастанга эметилген эмес. Биякта ГКПН дагы бар болчу, Минздравдагы бар болчу, ФУГИ дагы бар болчу, соисполнитель катары. Жалгыз эле бизге берилген эмес, урматтуу Замирбек Түйшөлевич. Эми мыногу 100 дана 93 000 рубль деп, ушул 300 дана ивел бул бекеринен калып кеткен эмес да. Биз ошол малдары өтө кыйынчылык болгон. Турциядан биз 20 дана ивел заказ кылганбыз. Элден акча чогултуп, Турциядагы ишкерлер 45 000 сомдон бизге 20 дана ивел жөнөткөн. Бул жерде элдер каза болуп атып, кыйналып атканда силер элдерди ойлогон эмессиңер. Силер ошол 93 000 рубльдан пайда табабыз деп, ошону ошол баады өткөрөбүз деп, өткөрө албастан ушул ивелдер калып кеткен. Урматтуу Динара Ашимовна, бул жерде чоң коррупциялык схема бар. Мен толук айта алам. Биз бул күндөрдү баштан өткөргөнбүз да. Ошон үчүн мен органдарга да кайрыламын, буну жакшылап иликтеш керек. Рахмат.